20-тапшырма. Беш сыйкырчынын орточо жашы 450 дейт. 325 сыйкырчынын жашын тапкыла дейт. Биринчи баардыгын кошобуз. Плюс 550. Бешинчиники белгисиз экен да, плюс икс кылабыз дагы, бешке бөлүшүбүз керек, анан барабар 450 деп чыгарып алабыз да. 450. Могуларды кошолу. 320 плюс 420 плюс 500 плюс 550 барабар x плюс 1790. Могу бешти мен буга көбөйтүп жиберейин, мындан кутулуш үчүн. Ошондо 450 көбөйтүлгөн беш 2250 болот экен. Муну бул жака минус менен өтөт. Ошондо 2250 минус 1790, минус 1790 болсо, x барабар 460 болот экен. Кийинки тапшырма деле ушундай эле ыкма менен чыгат. Так, 115 мафиозу акча бөлүп атыптыр, 110 миллион. Бул 115 миллион экен, плюс 120, андан кийин 120 дагы, 120, 125. Так, анан Березовский да кошту дейт. X белгисиз да. Ошондо алты адам болуп атат, алтыга бөлөбүз. Алтыга бөлсөк, орточо салым 120 болуптур. Ошондо так, кошолу. Xти жазам, плюс буларды кошом: 110 плюс 115 плюс 120 плюс 120 плюс 120 дейт. Жок, могу 125 экен. Ошондо 590 чыгат экен. 125 экен, мына барабар могу алты. Мына мындай кылып жазып тура берейин пока. Анан алтыдан кутулуш үчүн бул жака көбөйтөм. X барабар 120ны көбөйтөм алтыга, 720. Анан муну бул жака алып өтөм, 590 минус болуп өтөт. X барабар 130 болот.